Алейкум, Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 18 январь 2024 жылы биз Ноокат районуна каршы Белөрүк айылына келдик. Ошол жерде чоң той болуп жатат. Маалымат алабыз, бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошол менен бирге бизге демөөрчү болгон Ноокат районундагы компаниянын банкына терең ыраазычылык билдиребиз. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кеттик анда. Урматтуу туугандар, мына ушул машина улактын биринчиги экен, 4 7. Мына экинчиси экен. Анан мынабу машиналар күрөшкө экен, урматтуу туугандар. Караңыздар. Байгелер. Ты блогер. Чё фазания? Болду. Жерде өтө чоң той болуп атат, урматтуу туугандар. Молодец. Саламатсыздарбы, урматтуу ноокаттыктар жана Ноокат районунун меймандары! Мына бүгүн Султанбек акабыз уулдарына, атасына, чоң аталарына аш берип атат. Ушул аламан улак эртеге, кудай кааласа, эртеге улак суярмандар, келиңиздер Бел айыл аймагы, ошо Белөрүккө. Анан күрөш суярмандары, бүгүн күрөшкө келдиңиздер, приздер чоң. Өзбекстан, Кыргызстан палбандар келет, ушул жерде болот күрөш дагы. Күрөш суярмандары, күрөшкө келиңиздер. Улак суярмандар, улакка келиңиздер, тамаша кылып, конок болуп кетиңиздер. Улак саат канчада башталат эртең? Улак саат 10да башталат. Кайсы жерде, тареги? Ушул жерде болот. Ушул жерде? Белөрүк айыл аймагында болот. Жакшы. Күрөшчү? Күрөш саат канчада башталат? Күрөш азыр катмыдан жамаат чыккан болсо, 12ден кийин башталат. Өзбекстан, Кыргызстан палбандар келет, сорундар чоң, машиналар, эки чоң машина коюлган. Күрөшкө келиңиздер. Жакшы, ишиң ийгилик. Аллах ыраазы болсун. Мына, туугандар, элдин саны көп, караңыздар. 700 килограмм аш даамдаптыр. Бүгүн күрөш болот экен. Өзбекстандан балбандар келет экен, Өзбекстан, Кыргызстан балбандар келет экен. Алыш күрөш боюнча, алыш күрөш болот экен, урматтуу туугандар. Андан анан көрсөтөбүз, бизден алыстабаңыздар. Фотосу бер. Мына талап. Енді қош келіпсіздер. Бүгін мен тәмін мындай аш беріп, күні тойға ел келді. Сіздерге барыңызға денсаулық. Бүгінгі тойды жақсылап шу өткөрүп беришиңиздерди суранабыз. Бул менин айтарым. Бүгүн мына көрүп атасыңар, эртең мененден бери канча эл келип атат. Бул кут кирген жерге кут кирет дейт. Мына Султан укабыздан ушундай жетилип келген жакшы ниеттери бар экен. Мына той берип атат, биз тойго күбө болуп турабыз да. Канча деген жылкылар союлуп атат, канча деген эл кызмат кылып атат, канча деген меймандар келип атат. Охо, биягы Казакстан, Средний Азиянын тою болуп атат, иншаллачы. Кудай кааласа, укам иштериге дагы ийгилик болсун. Жакшы жакшы жерлерден майлуу сүттүү орундар болсун. Спорт, кыргыз спортун дүңкүрөткөн жигиттерден болсун. Бунун балдары ham элге берешендүү атуулдардан болсун. Ата энеси ушулардын озурун көрүп, ушуларга баш көз болуп жүрсүн. Ата энесиге өмүр эмеге, Султан укабызга айтарыбыз, өмүрүгө өмүр, дүйнөсүгө дүйнө, ыйманыга ыйман кошулсун. Бекем кыргыздын ушундай чыган жигиттеринен боло берсин. Башка сөз жок, көрүп таң калып атабыз биз мына тойдочу азыр. Мына кара соорундарды кара, кандай соорундарды койду. Буга дагы канча дагы пайгелер бар. Бул бардыгы эксан болуп атпайбы? Ушундай эксандуу, берешендүү балдар кыргызыбыздан чыга берсин. Амин. Амин. Аллаху акбар. Элди чогултуп той берип атат. Султандын ушу кылган ихсандарын Алла кабыл кылган болсун. Ушул. Чоң атабызга эми кудалар түздөн түз тийсин, ушу балдарынан өмүрү узун болсун, ырыскылары көп болсун. Мен тилеген тилек максатка жетсин. Аллаху акбар. Кайра Агачтын белгилүү улакчысы Жали Палбан деген болот. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Мына бүгүн Султанбек укабыз ушунча элди чогултуп, Токтосун чоң атабызга катмы куран окутуп, чоң күрөш берип атат, чоң улак берип атат. Тойго келиңиздер. Ушул тойлор эсен аман өтүп кетсин. Султанбек уулдардан урмат, кыздардан кызмат көрсүн, дайыма жакшы жүрө берсин. Амин. Урматтуу туугандар, караңыздар, азыр эле маалымат келди бизге: 25 та кой, жети жылкы союлуптур. Азыр беш улачтан берип атат. Өзбекстандан паулар келипти, караңыздар, баардыгы жакшы. Бакырып чакырып кармата. Оштабай тургула, биз 5 секунд салат. Мынада чүчүк бар. Жигер бар. О да. Ассалому алейкум. Өзбекстандан келген паулар экен, мына караңыздар, колдору гүл экен. Я канча ашык басылды азыр? 150 килограмм, машалла. Өзбекстан усталары, паулар экен, караңыздар. Калган экиси кана? Аз, токто. Аркаңдан барат азыр. Аз, мына Кубат аппарат. Кубат тааныйсыңбы? Кубат аппарат. Токто, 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 мынаны жөнөтүп алабыз. Молодец, Айбек, молодец. Баракалла, уулум. Жакшы. Мына атаңызда бир атаңыз. Бизге Ноокат районунун Компания банкынын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге спонсор болуп жүрөт, дайыма колдоо көрсөтүп жүрөт. Ошону менен бирге Каймас спорт клубуна дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Иштерине ийгилик, Аллахым өзү колдосун. Пул алмаштыра тургандар болсо, алмаштырып, Компания банктан алыңыздар. Компания банк дайыма элдин кызматында. Дареги: Ноокат шаары, Ленин көчөсү. Келип алмаштыра бересиздер Компания банккачы. Ана ошо алыс жакындан келген меймандар, куш келиптер. Ана ошо биздин досубуз Акылбектин баласы Султанбек баласына сүннөт той берип атты. Аллах ушул балдардын тилеген тилегин берсин, жараткан Аллахым баардык жакшылык нерселерди ушул балдарга каалайбыз. Меймандар, куш келипсиңер. Чоң ата, кай жактан келди меймандар? А? Меймандар кайдан келди дейм. Меймандар Өзбекстан, Казакстан, Өзбекстан, Казакстан. Ош, Жалал. Средний Азия экен да. Кыргызстан жети область экен да. Жети областтан келишти. Ноокат районунун баардык айылдан келди. Акыркысы азыр Шанколдон келди. Сен азыр уже тойго келатасың да, а? 20 мүнөт Аллахтын улуктугу жөнүндө жакшы сөздөр болот. Нургула карыларыбыз, Адахан дамылаларыбыз келген, баарыңыздарга бир жакшы баян кылат. Аллахтын улуктугу жөнүндө жакшы сөздөр болот. Урматтуу атайын сиздерге стол дайындап, Аллахтын өкүмү менен күн чыгып, күн жайып дегендей, бүгүнкү биздин инибиз Султанбайдын тоюнда баардыгыңыздар мына жерге келип отуруңуздар. Азыр насип кылган болсо, дамылаларыбыз жерден чыкса, баян башталат, урматтууларым. Жатат, анан катар соода жүрүп атат. Бизден алсаңар, лайк.